Ассалому алейкум, урматтуу телевизор көрүүчүлөр, жок, теле көрүүчүлөр. Буюрса, мына ыйык Рамазан айында дагы насип эткен экен, сиздер менен теле аркылуу дагы да болсо жолугуштурабыз. Эми жайдын күнү, күн ысык аябай. Буюрса, орозо тутканбыз. Ушул кыргызстандыктарды, жалпы ушул мусулмандарды, кимде ким орозо туткан болсо, баарыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун дейбиз, Алла ыраазы болсун. Эми жайдын күнү көпчүлүгү, эми билесиздер өзүңүздөр, элдер чөмүлгөнү барышат, бассейндерге барышат, Ысык көлгө барышат, кээ бирлер эми балык тутканы барат. Бирөө жайдын күнү, күн ысык аябай, жайдын күнү балык тутуп отуруп, бир алтын балык тутуп алган экен деп, сапсары алтын балык экен. Тиле тилегиңе десе, алтын балык. Баягы эми нәпсиз жаман да. Эми айтып атат: мага 100 миллион доллар, беш комнаталуу квартира Оштон, жок, Бишкектен болсун, бир 12 сотик участок, өзүмө Прадо, джип, аялыма Фит, бала чакама деле Фит боло берет машина десе, алтын балык. Шашпа, братан, шашпа, братан, мен алтын балык эмесмин, мен жөн эле сарык касал болгонмун, братан, мен алтын балык эмесмин. Эми алтын балык демекчи, көпчүлүгү алтын балык тутсак эле, ушундай бир ниет кылсак же болбосо алтын балыкты айтсак, ушундай тилегибизди берет деп ойлошот. Жок, андай эмес. Эми бул жөн эле бир илгертен калып калган бир сөз болушу мүмкүн, алтын балык деп. Главный шефтен сураш керек, ошо гана берет. Бир аксакалды алтын балык тутуп, тиле, аксакал, тилегиң десе деле болбойт, сеткасына салып көтөрүп кетти, чыптасына салып. Тиле, аксакал, тилегиң болбой, көтөрүп келип, үйгө келип, скоротканы куюп: аксакал, токтой, айткан нерсең, миллионер кылып коем десе деле болбой, скоротканы куюп, майды куюп, алтын балыктын башын алып туруп, терисин сыйрып, кууруп жеп коюптур да. Эми бул күлкүлүү жери, бул жерде аксакалдын кулагы укпайт экен да, ошол эле. Күйөөсү аялына айтып атат да: ушу мен сенин ордуңда болгондо, сенин ордуңда болгондо дей берет экен. Ниетке, ар бир сөзгө периште омин дейт. Сенин ордуңда болгондо дей берип, дей берип, бир күнү эртең менен турса эле, аял экөө ормашып калыптыр да. Аял экөөчү караса, күйөөсү аял, аялы эркек болуп калган. Эми эмне кылат аялдын киши? Эң кеч жаткан деле аял киши, эртең менен биринчи турган деле аял киши. Али туруп тамак жасап аткан, кир жууп аткан, нан жаап аткан, иши кылып, түйшүктүн баары аял кишилерде. Кыйналып кетиптир да бир айдан кийин: кудай, кечир, айтпай өлөйүн, аял кишинин түйшүгү жаман экен, сураныч, кайра эркек болуп калайын, сураныч, деп алаканын жайып кудайдан сурап атса, зууп келет экен да. Каяктандыр бир жактан зууп келет экен. Болду, эми кеч болду, уже сенин 2 айлык коюңда бар дейтмиш. Роддомго келиптир да. Эми бирөөсү келип кыйкырып атат. Эми кандай кыйкырат? Кээ бирлер досун чакыргандай эле же үйдөн бирөөнү чакырасың го, любой үйгө барып оу, ушундай ичип алган. Кыйналып төрөдүңбү, уулбу, кызбы? Кыз. Кыз, дагы кыз төрөдүң, бешинчи жолу кыз. Жерге отуруп алыптыр, жерге, асфальтка отуруп, дагы кыз десе, аялы өзүнө келе алып: Ана, ана, өзүң күнөөлүүсүң, постоянно жерге сызга отурасың, сага өтүп кеткен, кайра кайра кызбы деп менден көрөсүң, ана, ана. Жерге отурбаш керек да ошо. Аксакал, канчага чыктыңыз? 93кө чыктым, балам. Охо, 90, эркек экенсиз, эркек экенсиз, келиңиз, колуңузду кысып коеюн. 93. Мага да бата берип коеюн, 93кө чыгайын десе. Майли, колуңду тос дейт, амин. Жөн эле жүр, тынч эле жүр, жашай бер, балам. Аксакал, кызык экенсиң, бере бериң эми, мен деле 93кө чыгайын. 93кө чыгыпсыз десе, оомин, алаканыңыз ай, 93кө чыктым. Айтып коеюн, 93 жылдын 25 жылы түрмөсү бар, боло береби? Бере берем, айтып коеюн, номиналдык бар дейт. Эми азыр жаштар бүт эле ичпесе деле мас болуп калган жаштар көп көрүп атам да. Ичпейт, бир бала чегип алат экен да, бир бала. Билбейм эми, мен кудай бул дүйнөдөн билбей эле өтөйүн. Ичпесе эм чеккендерге окшоп мындай кылып жүргөндөр бар экен, тилдери айланып. Кандай десем, эми көп экен да, мунун жаш карысы бар эле бирдей аралашып чегет экен, айрыкча жаштар көбүрөөк экен. Анан эми экөө чегип деп коем да, ошондойдон ооз тийиптир дагы, отурат да. Тээ отурса, бирөө басып келатат, здоровый бала. Экөө сүйлөшүп отуруп, короче, могу келатканда азыр тонойбуз, давай, давай. Алдынан чыгыптыр бирөөсү, алдына келсе, жанагы здоровый экен, мындай болуп калды: «Брат, тамеки жокпу, сигарет?» десе, жанагы дагы: «Тамеки, мына тамеки», өңүн буза койгон экен. Жатып калган аркысына келип алып, шеригине: «Сен дагы тамеки чегесиңби?» «Жок, брат, биз бир үчтүктү чегишебиз, тиги экөөбүз чегишебиз бир үчтүк». Мугалим англис тилден берет экен да, классына кирип эле: «Good morning, Ахматов, we will English», десе, «А, sit down». Экинчисине келип: «Жорабаев, we will English», десе, «А, sit down». «Кабылова, we will English», десе, «А, sit down». «Жорабаева, we will English», «А, sit down». «Касымбеков, we will English», «I am, yes». Oh, I can walk around in the whole chance rocking and America, США, Barack Obama, Russian, Putin, and Mama Jose Chan rocking Syria, terrorism, walking, buying, come on. Oh yeah, let's go. Мугалиме. Мугалим эшиктен кирип келип эле биринчи класстын балдарына сабак өтүп атат да эми. «Балдар, бүгүн кайсы сабак өтөбүз элек? Так, болду, мындай кылабыз, балдар. Ким чоңойгондо эмне болгусу келет?» десе, балдардын баары ар кимиси ар кандай болуп: «Мен врач болом, милиция болом, мен». «Токто, токто, шашпай айткыла, шашпай, мен жетишпей атам. Балдар, мындай кылабыз. Мен азыр бирден суроо берем. Мисалы, менин дене түзүлүшүмөн каерим силерге жаккан болсо, ошол жерде айтсаңар, чоңойгондо ким болушуңарды айтып берем, балдарым. Сага, кызым, каерим жагат менин, айт, каерим жагат?» десе, «Чачыңыз жагат». «О, сен чоңойгондо чач тарач болосуң. Сага, балам, каериң жагат?» десе, «Сиз мага көзүңүз жагат». «О, сен глазной, көз доктур болосуң, кудай буюрса. Көзүм жагат экен, көз доктур болосуң. Сага каериң жагат?» десе, «Мага тишиңиз жагат». «О, зубной болосуң, сен тиш доктур болосуң». Дагы аркаракта чогураак бирөө отурган экен. «Сага каериң жагат?» десе, «Күлбөй айт, каерим жагат?» десе, «Неудобный, неудобный эмес, айта бер, каерим жагат?» десе, «Эжеке, мен чоңойгондо сүт сагыч болуп иштейм, кудай кааласа», дейт. Базардан: «Айт, балам, айт, сага апаң менен атаң базардан эмне алып келсин, уул үкө алып келсинби же кыз үкө алып келсинби, айт?» десек, бала эми кичинерээк экен. «Эмне дейсиз, базардан апаң менен атаң уул ини алып келсинби же кыз карындаш алып келсинби, айт?» «Эмне кыласың, расход кетирип, эне апам төрөштү билет го, эми төлөп алып келе берсин, төрө, расход кылбайм». Бир энебиздин кошелегү жоголду. Кошелек жоголду, кошелек. Алган пенсиям акчасы бар эле. Эми беш кол тең эмес, автобуста дагы ар кандай адамдар чыгат. Бирөөсү шустрый болуп чыгыптыр. Так, азыр ууруну кармайбыз, ууруну кармайбыз. Так, мындай кылабыз. Азыр энебизди эми кыйнабаш үчүн бергиле, ким уру, ким берди? Эми ошентсе эле эч ким, алган адам бергиси келбейт эми уурдаган адам. Мындай кылабыз деп, шофер жака барып, арканын узун кылып таштаптыр да, акырына чейин кармагыла, барыңар, кармагыла. Эгер уурдабаган, эч ким уурдабаган болсо, баардыгы кармасын десе, баардыгы кармады. Шофер хам кармадыбы? Кармады. Баардыгы кармадыбы? Кармады. Баягы ууру да, эненин кошелегин уурдаган ууру да кармадыбы десе, баягы ууру да кармалып, ооба, кармады дейт. Жарым саатта бир жолу сүйлөп коет экен да. Саатың канча болду деп жигит кызга айтса, саат 12ден 5 мүнөт өттү да. Жарым сааттан кийин жигит кызга карап туруп, саатың канча болду? 12ден 35 мүнөт өттү. Жарым сааттан кийин жигит кызга карап, саатың канча болду деди. Азыр эле айттым, кайра кайра айта берем десе, зато сүйлөшүп отурабыз да дейт. Ошол эле жарым сааттан кийин жигит кызга карап туруп, бирөө коеюнчу десе, жок, жинди болгонсуң. Бирөө коеюнчу десе, жок, жинди болуп калгансыңбы дейм. Сиз жини келип кетиптир да, мен ар кимге бирөө коеюн дей бербейм, уктуңбу? Десе, мен дагы ар кимге жок дей бербейм, уктуңбу, нормальный бол дейт. Базарда бирөө мас өчүп калган, уктап атат. Бирөө келип, туре, кара, үстү башың кылай болду, уялбайсыңбы, бар, үйүңө барып жат. Брат, мен каерде жатам, брат? Сен базардын таң ортосунда жатасың, үстү башың кылай болуптур, каерде, базарда жатасың дейм. Брат, базардын эшигин жаап койчу, жаман үшүп атам дейм. Досум дейт эмес, ушу жакында Кличко менен Тайсондун оюну болот экен, ошол экөө эмне менен бүтөт экен, а десе, наркынысы. Билбейм, досум, мен футболго кызыкпайм дейт. Токойдо арыстан той берип калыптыр да эми. Той кылып, балда баласын үйлөп калып, той кылып, чакырбаган адамы калып алып, адамы деп коем да, айбанаттар калып алыптыр. Курт, кумурска, жанагы көзгө көрүнүп көрүнбөгөн жаныбар, неме, кумурска, жанагы нерселердин баардыгын чакырып коюп, токой боюнча жаныбармын дегенин баардыгын чакырыптыр. Той бир маалда кызыган, сонун башталган, той аябай шаңына келген. Маймыл ведущий, алып баруучу маймыл. Азыркы сиздердин назарыңыздарда, тосуп алыңыздар, эстрадабыздын жылдызы эшек звезда эми баштап калыптыр ырды. Көчөдөн көрдүм бир сулуу. Мында баштаптыр эми. Той кызыгына келгенде коён кирип келиптир да, мас, өчүп калган мас. Көрсө, коёнду тойго айткан эмес экен. Келип эле арстанга карап, өө, макулук, эмне мени тойго айтпадың, өө? Арстан недомный болуп кетиптир да эми кудалардын көзүнчө. Кудалар өгүздөр, букалар недомный болуп келген. Түлкүнү чакырыптыр да арстан. Сеструха, берке. Коёнду бир нерсе кылып өзүң аласып кой, недомный болуп атам, суранычы десе, коён, түлкү дагы. Э, козел, бери кел, бери кел. Коён алып чыгып кетиптир. Карс, түрүс, таң, таң. Коён кирип келет экен да, арстанга карап. О, эркегиң барбы? Жөнөткөн ушундай эркекти жөнөтүп эле мага эркекти. Арстан карышкырды чакырыптыр да, карышкыр да аброю жакшы, разборлор чечип жүргөн экен токойдогу. Тынчтып келди деп жөнөтүп берген экен да, чыгып эле так, тук, таң, таң, паң. Карышкыр кирип келиптир. Көздөрү чыгып кеткен, тиштери сынган, кол буттары сынган, сүдүрөлүп калган. Арстан карап, Өө, коёнду эмес, аюуну хам чакырбасың го. Тойго аюуну дагы чакырбапсың го деп. Көрсө, коён эшикке чакырып жүрүп эле аюуга салып берип коет эле. Болуңуздар. Дайыма жүрөгүңүздөрдөн ыйман жүз эч убакыт кетпесин, маанайыбыз 5 болсун. 5 деген сан жакшы да өзү. 5 деген сан эми маанай, биринчиден маанайыбыз 5 болсун, экинчиден жашообуз 5 болсун, балдарыбыздын алган баасы 5 болсун, 5 убакыт намаз, 5 убакыт парыз, 5 парыз, 5 убакыт намаз дегендей. Жашообуз дайым 5 болсун. Көрүшкөнчө.